Саламатсыз бир мегачы. Алейкум салам. Биз менен маектешүүгө убакыт таап келгендигиңиз үчүн алды менен ыраазычылык билдирем. Сизди коомчулуктун бир бөлүгү социалдык түйүндөргө чыккан таалим сабактарыңыз аркылуу биле башташса, бир бөлүгү адамдардын рухий жан дүйнөсүн дарылаган чоң молдо катары таанып билип калышкан экен. Анан өзүңүздү ким деп эсептейсиз? Деги эле сиздин ысымды коомчулук ким деп кабыл алышы керек? Эми рахмат, ошо чакырганыңызга рахмат. Биринчиден эми ар ким ушундай суроолорду берет бизге, кандай да эмнеди айтыш керек. Өзү баягы кан жинибиз менен молдо болуп калдык окшойбуз да. Өзү адамдарга жардам берүү, өзүбүздүн каныбызга киргизип алган болушубуз керек да. Кыргызда сөз бар, өзүнө да өзгөгө да пайда жок болбош керек да. Ошол. Сиздин маек алар алдында мен социалдык түйүндөрүн баардыгын карап чыктым. Анан ал жерден журналисттерге берген бир дагы маегиңизди көргөнүм жок да. Жалаң гана сиздин ошол таалимдериңиз, баяндарыңыз көбүрөөк экен да. Интернетте болсо аты жөнүңүз Эрмек Молдо, Эрмек Чоңгемин, Дем салуу илими, жан дүйнөгө каршы оору жана башка ушул сыяктуу аталыштар чыгат экен. Анан сурайын дегеним сиздин алган багытыңыз эмне? Эми биздики кандай десем, көбүнчөсү жанагы соцсеттерге чыгарган балдар мен көбүнчө сурашат, кандай чыгарсак болот, чыгарганды айтабыз. Эми ошо чыгара бергиле, бирок эми колдон келишинче туура так чыгарлы дейбиз да. Ошондо мен чыгып кетти окшойт да, бирок көп убактарда мен интервью бергенден качам негизи. Кереги жок деп эсептейм да. Кереги жок дегени кандай? Баягы ал мунун кереги жок эмеспи? Эгер өзү жашоодо адам көтөрүлөм десе, бир ийгиликке жетем десе, ошол баягы аябай катуу умтулган адамдар ошондой болуп тияка бияка көрүнгүсү келет болуш керек да. Мен такыр эле көрүнгүм келбейт. Бул биздин YouTube каналдын болушунун өзү себеби да ушул болгон да. Мен такыр болбой, бирок атайын келишип улам улам чыгаралы, чыгаралы дей бергенден анан бир жаман бир камерабыз менен баштаганбыз. Макул деп ошо мен азыр YouTube'da канал бар, бирок колдон келишинче интервью бербегенге аракет кылам да. Анан азыр улам улам чалып атышат, тияктан кылып берсеңиз, бияктан кылып берсеңиз дейт, бирок баарын эле макул мен төрөмдү ала беткенсин. Ошол. Анан өзү ким деп жана өзүңүз айткандай башында мен Эрмек Тынайдын баласымын да. Анан аалымсызбы, жинологсузбу, рухиячысызбы дер. Негизи ушул профессия жок негизичи. Адамдар шарияты боюнча негизи өзү ар бир адам өзүн өзү дем салыш керек болчу да. Мисалы ихлас фалак насүрөт өзүн өзү дем салып адамдар өзүн эме алыш керек болчу. Эгер баягы башында айтканыбыздай кичине мындай ачык айтыш керек деп атпайсыздарбы? Өзү бул биз айтып аткан кылып аткан иш кызмат деп айтам мен, иш эмес бул, кызмат. Көп адамдар жабыркаган көп случайлар болуп атпайбы? Бул нерсе бул моюнга жүктөлгөн нерсе эмес. Шарияда бул кайып көзгө көрүнбөгөн нерсе да. Муну көзгө көрүнбөгөн нерсе болгондон кийин мен именно ушуну чыгара алам, кыла алам деп мындай өзүн өзү авторитет кылыш жакшы эмес. Ошол себептен мен жашырам, өзүмдү катканга аракет кылам. Бир азыр заманда каталбай калдык окшойбуз да эми. Айла жок, макул болуп атабыз сизге окшогон эжелерге келип. Сизди жакшы билгендер, бул киши мурда мындай өз айылындагы медресени түптөп, анан аны жетектеп таанула баштады деп айтып калышканын угуп калдым. Азыр болсо эми өлкө аймагын кыдырып, мындай жанагындай таалим, баяндарды өтүп жатасыз да. Мурдагы ошол жылдардагы Эрмек Молдо менен бүгүнкү Эрмек Молдонун арасында айырма барбы? Деги эле сиздин көңүлүңүзгө кайсы Эрмек Молдо көбүрөөк мындай жүрөгүңүзгө жакын? Мен ошол эле эрмекмин чын. Балдар деме кылышат, мени тетиги 96-жылы кандай көрсөңүз мен ошол, азыр 2023-дө деле ошолмун. Өзгөргөн жокмун десе болот, сакалым ак кирди, конечно. Анткени адамдардын түйшүгү баягы күндүгө мисалы алса миң адамдын проблемасын уккан кишичи негизи мээ жарылып кетиш керек болчу. Миң адам бул эң минимум да. Мен азыр телефонду байкап атканда сизге уже бердим да, анткени себеп күнүнө ушунча көп проблема угабыз, көп проблема айтабыз, ал ошол нерсе агартпайды деп ойлойм кээ бирдечи. Ал эми кайсыл убакытта
Ne degenim adamlar özgür odat. Bırak ben özgürüm gelmeyit. Ben bir size bırak etpreyin. Biraz önce amca şimdi göp konu mezgilim oldu da. Adam göğüt bol bol yaşımız da. Anan giyin oşul mezgilde de. Ne göp göptünüz geçmesin? Hem onda isem göp bütüldüğün sınırda. İçkili içip. Yok aslında ağzı böyle kadar saktasın. Özü bunday anca mınca avtar tip bulup kalatken dedim ça. Özün yıldız sesi benim bar bilip atar. Hem bul dile yok bul kaçan yıl desem de eti ben takır bilinmegen dile mezgil bolça. An oşol mezgilde eti ba kişinike imamsın 96 yıl men 18'de olçum. 18 17'de ba 18 19'da bala olçum. Oşol mezgilde siz dile bir emi otturla bir 10 bin adamın içinde koyup koysa. Molda olup kalsanız, tördüyle otursanız adam göğütken de. Sıydın üstünde yürüyorsun da. Anlaşımızda atan bir aitkan söz var lan bulam. Erime gele bolçı depçi. Ben o şu an giyinçerek düşündüm de. Erime gele bol degen bu. Koyçu degen söz de bu. Neyiz il erkek kişiler atamaz dile bar. Bro. Bir söz müne misalı anca mınca ceri oturuz boğanda. O şu andan uçul mezgi için erime gele bolun hareket kılam daima. Özgür beyim. Kanda cüsem o şunday. Beni bu tarz zaman ikinci 23 görü tasıp nasip olsa Allah Teala saktasın. Bir, daha kanca şey biliyorum bir oşonda olsa giyin görseniz de oşonda öyle görürsünüz. Daha öyle yürüyorum. Misal oşol jaştık menen jaŋılışkan uçurlarınızdı kantip çeŋip kettiniz anda? Ne jardan berdi? Din. Men özü kancini men özü dinge özüm kelgem. Men Vışşı Şkola Milisiyada okuyan balam. Bıvışa'da okuyan ben. Azıkı için ben kurstaşlarım var. Kırgızstan'da en важный posturumda neyleken ben oşol kurstaşlarım. Bağlı general bulup kaldı. Bir oşol oşolda oku atıp ben oşol oşol yerden oşol dinge dep ketip kalgan ben. Akı bitirip de ketkem. Akırkı kursumda ketkem. Al yerde akırkı kursta ketip anan keyin Karabalta'dagı İslam Üniversitesini okudunuz. Jok jok jok. Negizi men tarihim ötü men ustazlarım köp. Ошол окуп атып, жүмө кылып коюп туруп, анан кийин атамга келдим, атам мен анда. Өзүң каалаган иш болсо, мен каалаган нерсе мындай болду мынакей. Сага түшүндүрүп айттым, кааласаң мына оку, эми молдо болом десең мынакей деп атам имам эле. Биз негизи атабыздардан бери имамчылык менен келаткан кишилер да. Чоң атам, андан атам, анан бизге өтүп калды дебейсизби? Анан гендик касиет. Касиет деп айтылган го, баягы таасири бар да. Атенин дуасы бата тилеги дегендей да. Анан ошо менен келе берип, апабыздын дуасы иншалла. Анан кийин ушул читап туруп, анан кийин келдим да буга. Өзүм ошол мезгилде баягы кандай десем жаш кезде ар кандай болот эмеспи? Ошол мезгилдеги нерсени ошо бир гана дин менен ошол өзүм карап кетти ойлойм. Анткени дин деген нерсе кызыгы, шок. Ушул динде болсом мен бактылуу болом, мен ушул жол менин жолум деп издеп таба алган себебим ошо. Көп сурай берет кандай болду, оор болду, жок. Мен үчүн динде жашаш жеңил болгон тескерисинче. Аз деле жеңил. Адамдар ар кандай ойлой бериши мүмкүн, оор деген жок. Мен ар бир секунда рахат алам да. Динде жашоо мененчи. Өзүңүздүн мындай каалооңуз менен анан окуу жайга тапшырып окуп чыктыңызбы? Бизде атабыз ошол баргандан кийин анан акбар ал устаз деген аз деле бар устазым. Ал кишиге ошо Куран окуу боюнча ал өткөзүп берди атам мынакей баягы кыргызча илгеркиче эти сиздики сөөгү меники деп өткөзүп берди. Тапшырып берди. Ал кишиден Куран жаттоону жаттадым. Андан кийинкиси акбар устаз дуасын батасын бергенден кийин баягы араб тили деген бар. Ошолорду үйрөнүп алып баштадык. Анан устаздарга өткөзүп берди. Мухаммад дин деген устаз болду. Андан кийин Мухаммад Садык деген устазым болду. Ошондо отуруп анан Сейдал деген молдоке ошо азы бар, ошо киши көп мага чоң таасир үлгү берген адам. Ошол киши мени ошо изденип жүргөн мезгилде алып келип, өзү Оштук. Оштун жараны болот. Кыргызстан жараны Оштук туугандар болот. Ошол кишинин бир чоң бир таасири же ошол кишиге китептин мындай айтканда көзүн ачып берген да адам киши. Ошо менен анан окуп келип, кийин анан Карабалта ислам үстүнө барып, Молдо Халилдин алдына барып, ошо кишинин колунан бата дубасын алып, анан ошо кишине шахада деп коет, баягы биздин дипломубуз ошо Карабалта ислам үстүнөн болуп бүтүп калды.
bir okuya var şu egzam bir atkan Abdul Halil Damulas ustazımız demeden fıkıh deyen sağlık var mı İslam şeriatı deyen sağlık var oşon da tört kop koyğandan ustazım müçma tört düşünce okusam ana 5 yıl olsun kerek olsun seninle İmam Azam bilen de bir tamaşaladı da İmam Azam ile 5 algan kalan vardı 4 alat dep oşon şunduk gelatabız birok azı da okutam özü Müslümançılıkta bilesiz de ilim tügenbeyt өлгөндөн төрөлгөндөн өлгөнгө чейин илим да. Ушул жагдайды сурайын деп атканда, азыр алган илимиңизди өнүктүрүп турат экенсиз да, же бул мындай бул үчүн өз алдынча иштейсизби, же башка дагы ушундай бир белгилүү мындай күчтүү алымдардан сабак аласызбы азыркы күндө? Албетте, негизинде өзү илим бүтпөйт дегеним, илим ала бериш керек. Илим белгилүү да адамдан, белгисиз да адамдан алат. Негизи азыркы мурунку замандар менен аз заман айырмасы чоң болуп кетпеди. Азыр интернет менен мындай белгилүү болуп, ал чоң болду болуп кетип атат. Бирок андан дагы илимдүү, билимдүүлөр интернет жок, эчтеке жок эле алар жөн эле белгисиз эле сабак берип атышат. Андайлар көп, азыр Кыргызстанда абдан көп. Анан тандабайм, бирок өзү илимде тандаганда биз кимде кимден илим алыш керек десе Кудайдан корккон, таква адамдан алабыз да. Анан ошондой устазым бар, азыр сабак алып атам иншалла. Дагы да болсо, Кудай кааласа алам. Өлгөнгө чейин илим алам деген мен бар. Мен устазга айтыйорум, устаз, кыяматта мени Алла Таала тирилткен мезгилде ошо аалымдардын катарына тирилтсе экен депчи. Илимим жок болсо да илимдүүлөрдүн арасына тирилтсе экен деп тилей берем иншалла. Айтыңызчы, азыр негизи ошол эле аалымдардын, молдолордун ортосунда билинбеген менен бир атаандаштык дайыма конкуренция бар. Бирок муну өздөрү мындай ачык айтышпайт дейт да. Чынбы? Эми эгерде чыныгы аалымдар болсо, эки аалым жолугуп, бири менен сүйлөшө турган болсо, алар сөзсүз соопталат, анан бири бирине түшүнүп алат. Ал сөз жок. Биринин билбегенин бири айтышат экен да, э? Ушундай нерсе. Ал эми пендечилик жагына келе турган болсок, албетте ал хасатсыз болбойт. Көрө албастык деп бар, атаандашуу деген нерсе бар. Демек бул чөйрөдө бар, болбойт. Бардык эле чөйрөдө бар. Мисалы, аалымдар чөйрөсүндө бар. Бар, бар, болбой койбойт. Бирок эми сен мен көрө албай атам же болсо сен тигиндейсиң деп айткандар деле болду. Бирок алар көңүл бурбадык. Чынында. Демек көрө албастыктын мындай эме абалына сизди дагы кездешкен учуруңуз болгон экен да, э? Эми кандай көп абдан. Бирок абдан эле көп негизичи. Милисанын душманы милисада. Молдо душмандан да молдо болуп калат. Ооба, ошондой. Мисалы сиз азыр мына блогер жасасыз, мисалы сиздин душманыңыз блогерлер. Алар анткени бири бирин билесиңер да, туура ким кандай экенин билет, анан ким кайсы контент тартат, аналитика деген бар силерде. Анан ошол себебинен бири бирине сөзсүз андай болуш керек, здоровый конкуренция любой жерде болуш керек деп эсептейм. Анан өзү баягы атаандашуу болбосо болбойт. Туурабы? Бирок эми динде атаандашуу жок. Насаат бар деп эсептейм мен. Жакшы. Айтыңызчы, сиздин ысымды атаганда жана мен маектин башында да айтып өттүм эле, көбүрөөк ушул мындай адамдардын рухий жан дүйнөсүн, ошолордун оорусун мындай өзгөчө бир дем салып, өзгөчө бир астейдил мамиле кылып, анан жардам берген адам катары жакшы билишет экен да. Анан бул адат сизде өзгөчө адат жалгыз сизге кайдан келди болду экен? Бир гана Алла Таала тарабынан берилген касиетпи же дагы башка мындай жагдай болдубу? Мен сизге бир нерсе айтып берейинби? Биз айылда чоңойдум да мен. Айылда анан апам меники, алтыным апам ушу кандай десем кээ бирде мындай таң кала берем да ушул нерсегечи. Жанында отурат элем. Апамдын бир жанындагыдаймын да мындай. Аябай жакшы көрөм. Анан жанында отурат элем көп убактардачы. Анан отуруп азыр деле бар. Азыр бар иншалла. Анан ал кишинде отурганда ар ким келе берет эле. Аялдар, айыл жеңелер келет эле да. Апаңызга. Апабыздын жанына. Анан отуруп алышып армандарын айтып берет отуруп алыпчы. Тигинтип атат, тиги кайныңызга айтып койсоңуз, анан тиги тигинтип атат, тигиндей болот. Анан апам отуруп алар баарын жоштоп эле. Анан айтып бердим, мама деп көнүп калыптыр. Ай мам, бул кандай, булар жөн эле койбойсуңбу, эмне тиешеси бар?
Унял кеч куктуңуз, эмне пайда болот? Кайбалам бар, коп коялы. Жеңилдеп калат деп да. Ошол анан апам өзү жаш эле, азыр эле чимиз 65 өзү менин көз карам жаш эле азырчы. Жашта. Анан ошондон айтып коёт анан мен түшүнүп берем. Анан башыма келип калды деп коём да. Анан ошо атам менен апам көп вакыттарда адамгерчиликтүү болгонго үйрөткөн да. Адамгерчилик бул мен дайыма айтам, бул модасы бүтпөйт да. Адамдар дайыма канча өсүп кетсе да адамгерчилик деген нерседе дайыма муктаж болот. Ошон үчүн ар бир адам келгенде мен аны ким экенин карабайм. Ал көчөдө калган алкашпы? Ким болсун мейли. Ал мен адам тышка сүйлөшкөн аракет кылам. Ал анын ар орду бар да. Ошо себебинен ошо мен эң биринчи мен жашоодо баягы ушу адамдар менен эме алган байлаган бул менин энем. Апам, бабам. Ошо үчүн адамгерчилик менин биринчи ураным. Анан ошол себебинен келгенде биз угуп адамдар менен сүйлөшүп отурган мезгилде адамдарга айтам, сизде болгон проблема менин проблемам. Сиз мага айтсаңыз, мен эч кимге чыгарбайм. Отуруп анан баарлашып, отуруп сүйлөшөт. Кээ бир адамдар негизи өзү азыркы мезгилде жин деле кирип кеткен эмес, көз деле тийген эмес. Бирок адамдар көп убактарда бир жөнөкөй бир адамдык бир адамга адамча мамиле кылууну каалайт. Ал ошондо эле анын көңүлүн кароону каалайт да. Отуруп бир саат мисалы бир 10 мүнөт же болсо, кээ бирде 5 же 2 мүнөт эле жетет. Ой эже, ой байке, кандай алтын адамсыз деген сөзчү. Адамды ээритип, ар жагын баарын чыгартып, бир бурук деп ыйлатып алат да. Ошол замат эле анан кийин адам айыгып калат. Ошо мен көбүн айтам да, мага келет туура үйрөнсөк устазды үйрөтүңүз деп келишет. Анан биринчи мындай карайм да, бир 10 чакты күн жанып жүрөт, сиз кете бериңиз дейм. Анткени себеп көп убактарда адамдар менен адамгерчиликтүү боло албаган киши эч качан бир адамга жардам бере албайт деп эсептейм. Күнүгө канча кишиге жардам бересиз же сиздин кабыл алууга келгендердин болжол менен саны канча? Айтыш өтө оор болуп калды азыр заманда. Азыр өтө оор болуп калды. Мурун билет элем, азыр айта албайм. Эми мурун мындан макул бир жыл мурун канча эле? Анда көп болчу, азыр андан көп. Күнүгө бир 500 адам кабыл аласызбы, жандан аласызбы? Андан көп. Андан көп. Ооба. Алардын негизги көйгөйү эмнеде экен, эмне? Бардыгы эле ошол рухий жан дүйнөсүн, оорусун же эмне? Сиз мен үчүн да табышмак болуп келе жатат да. Бул рухия деп айтып атпайбыз, мына дем салуу деген нерсе, бул өзү илимде бар э, бул илимде. Өзү илимде негизинде айтылып келген. Ал үчүн чоң-чоң деген аалымдар айткан, түшүнүп беришкен. Бирок барды келди бул жерде ошол тажрыйбага коюшкан. Ошол тажрыйба эгерде баягы шариаттын биздин ханафи мазхабы деп коет мисалы алса, мейли ар кайсы мазхабта болсо деле ошол мазхабтын окуусуна туура келиш керек биринчиси. Анан экинчиси тажрыйба болуш керек. Эгерде тажрыйба болбосо анда субханалла адамдын өсүшү же болбосо адамдарга болгон мамилеси такыр башкача боло берет. Ошон үчүн мурунку мезгил менен азыркы мезгилди салыштырып келе турган болсом, азыркы мезгилде адамдар көпчүлүктөр руханий дарт менен ооруп атат кадимкидей эле. Мисалы 96 жылы имам боло турган болсом, мисалы дейли 96 имам болдум, аны окуп ар жак бери жак жүрдүм, ошо общий акырында бир 2000 жылдан баштап эгерде мен адамдарга дем салып баштай турган болсом, мисалы азыр деп коеюн да, бирок андан мурун эле баштагам. Ошол мезгилде бир адам бир 5 жылда бир балким бирөөнө жин кирип кетти дейт эле да. Элирип кетти деп дем салат элем да. Анан кээ бирде баягы кичинекей балдар ыйлап калып анап келет эле. Анан кийин кээ бирлер баягы послеродовой депрессия деп коет го. Ошентип калды деп алып келет эле. Анан көз тийип калып баягы адамдар ооруп кусуп жатып калып анап келет болчу да. Азыр болсо мындан 100 эсе көп. И ошол эле мезгилде субханалла оорунун да белгисиз тарабы андан көп. Азыр мурун оңой диагноз кое турган болсок, азыр күн өткөн сайын диагноз койсо оор болуп баштады. А сиз эмнеден болуп атат бул деп ойлойсуз? Мындай анализ жасап өз алдыңызча иликтеп көрдүңүзбү? Албетте. Иликтебесе болбойт өзү. Биринчиси бул социалдык көйгөй.
Албетте мен көчө Стамбулга көчүп кетип баратып, ошо жерден баягы аэропорттон туруп баягы көп кыргызстан жаш жигиттердин баардыгы тең ошол Лондонго, Будапештке кетип аткандарын көрдүм. Мындай костяк деп коебуз да, андай бир омурткасы, Кыргызстандын омурткасы кетип атканын көрдүм. Миграция. Миграция и ошол эле мезгилде 25 жаштан 45 жашка чейинки жалаң эркектер кетип атат. Анан эмгекке жарамдуу калк болуп атпайбы? Сөзсүз да. Анан кийин ошол мезгилде ошол кайра келе атканымда бир 4-5 күн болуп келдим. Азирде кыргыз бир туугандар чакырган, барып келдим иншааллан каласы мен. Анан кайра келе атканымда ошондой эле ошол келе аткандар менен сүйлөшүп келдим. Бардыгыңызда аяктан кийин Лондондо дагы, Германияда дагы менин подписчиктерим аябай көп. Именно кыргыздар, Америкада азыр подписчиктер аябай көп, Чикаго деген эмеге чакырып атышат азыр. Деген ушулардын баардыгы тең анан келип сүйлөшкөнүмдө эме болду да көнжөсү кийип келеди раздраженный бир кандай бир үмүтү өчүп келатат да мен ушул жерге иштеген бардым эле бирок эмнегедир ушундай болгон жок мен ойлогондой болгон жок деп келатканын көрдүм и анан көбүнчөсү устаз келгенден кийин орозодон кийин сизге барсам кандай болот дегенин өттүм да анан бул нерсе биринчи социалдык көйгөй адамдардын ушу биздин кыргыз жарандарынын көпчүлүктөрү азыр мындай бир кыжалат болуп турат да өнөөсүз байкасаңыз керек да мисалы үчүн машине деле машинелер мисалы ошол эле мисалы Toyota дей турган болсоңуз ал өзү Toyota эле бирок жылга эле мындай бир фарасын өзгөртүп коюп элечи рестайлинг тигиндей мындай деп адамдарга потребительский жашоо көйүп атат да ошо потребительский жашоодо биз ошол нерсеге жетпей атабыз деген адамда мындай бир көйгөй бар да тиги тигинтип атат кап мен ушинтип каламбы ошол көйгөй менен жашап келатышат өмүр бою именно ошол эки анан экинчиси болсо эми диний көз караш ала турган болсок ошол стресстин себебинен ошо именно жин шайтандар кайсы убакта келсе адам стресс болуп турганда кирет да ошол эле мезгилде ошол анан ошол эле мезгилде баягы жаш жубайлардын жашоосунда болуп аткан көйгөй бар диний жагынан алып келип атабыз анткени көбүнчөсү динди түшүнөт азыр анан ошол диний жашаганга аракет кылайын деп атат бирок бир тарабы жок андай кылып жашабайм деп атат да бул үчүнчү нерсе төртүнчү эң жаман эмеси бизде көрө албастык көбөйгөн көрө албастык абдан көп көз дагы сөз дагы кыргыз айтканда тил тиш деп коебуз да сук кирине деген нерсе азыр аябай көп окутуп салуу деген нерсе бир 10% боло турган болсо бирок 90% бул именно ошо көрө албастык да хасат анан ошонун белгилери бар адамдар келип ошол сүйлөшүп отуруп кээ бирлер тооба кылып мен бүгүн комментарий окудум бир эмеден ошол жерде көрө албастык жөнүндө бир сөз кылган экен балдар чыгарышкан экен өзүм таң калып кээ бирөө өзүм таң калып калам бул нерсе кантип чыгат каяктан таап алышты ушунча пристально карап туруп чыгаргандарына таң берем да кээ бирдечи анан ошонун алдында бирөө комментарий жазыптыр да мен такыр көрө албайм депчи ушундай бир жүрөгүмдө хасатым өзүнүн оорусун билет экен да ошондо көрө албастык оорусун ошол мен көрө ушундай бир жек көрүп кетем дечи эле мен жинди болуп баратамбы устаз деген эмени жазыптыр да анан мындай аябай көбөйдү ушул ошолордун мындай көйгөйүн угуп өзүңүз кыйналбайсызбы дайыма берилчү суроо бул жок анткени дайыма эле өзүңүздү жеңил сезип жүрөсүзбү ооба эмне жардам берет биринчиден мен максат койгом максатым алланын ыраазылыгына жетүү мен устазым качан ушул кызматты кылайын дегенде барганымда силер кыргызстанга кызмат кылышыңар керек деп эме алганда мен ойлонгом кайсы нерсени кызмат кылам мен деп мындан көп жыл болуп кетти ушу анан биринчи барганымда эле анан ошол мезгилде чоң чоң аалымдар отурган жанымда ал ошол аалымдардын баарына айткан ошол эле мезгил ошондо анан ал ошол молдокелердин көбү өтүп кетти азыр ковидте да өтүп кетти өтүп кетишти алла жаннаттык кылсын баарын анан ошондо келгенден кийин айтып атканда бирөө айтат эле да силер алланын ыраазылыгы кудайдын ыраазылыгы адамдарга ыраазы кылам дебегиле анткени бирөө да ыраазы болбойт адамдарды ыраазы кылыш оор эгерде бирок силер алланын кудайдын ыраазылыгына жетейин ошо жөн кетпей балки бул дүйнөдө бир кызмат кылайын десеңер анда кудайдын ыраазылыгын күтсөңөр алла таала силерге өзүңөр түшүнбөгөн билбеген жерден илим берет
Ошон эле силерге кайыптан жасы күч келет. Күч берип турат деген сөз бар эле. Ошол себеп дайыма айтып сураш көп сурашат менен чарчайсыз жүр. Мен айтам, молдо чарчабайт дейм. Биринчи батам бирок чын. Молдо чарчабаш керек. Анткени чарчаган убакыт жок азыр. Анткени эгерде мен бая балдар чогулуп күнүгө эртең менен отуруп 5-10 мүнөт кеңешме кылабыз. Ошону балдарга айтам, балдар. Эгерде бүгүн бир адам келип бизге жашоосун алып кете турган болсо, биз жеңдик. Бул биздин жеңиш. Эгерде бир үй бүлөнүн эркеги же аялы ичип, арак ичип кетип, бушундай бир кордук көрсөтүп аткан болсо үй бүлөсүнө, эгерде биз бүгүн бирөөнө жардам бере турган болсок, бир үй бүлөнү бактылуу кылдык. Ошон үчүн Алланын ыраазылыгын көздөгүлө. Эч кандай өзүңөрдүн эмеңерди көздөбөгүлө, максат кылбагыла. Десем баягы мындай аз көнүп барчат иншалла, Кудайга шүгүр. Балдарымдар чарчабай калды азыр иншалла. Азыр эле чарчабай эле жүрбөй басы. Эң сонун. Азыр мындай жашооңду бат эле өзгөртөм деген мындай тренер, коучтор аябай көп көбөйүп кетти да. Анан алар дагы аларга болгон суроо талап дагы эмнегедир көп. Анан дүйнөдө мусулман коучтар деген дагы түшүнүк пайда болуптур. Алар деле ошондой дарстарды окуп, анан каражат табышат экен да. Анан эми менин суроом сиз үчүн оңтойсуз болбос болсо албетте кечирим сурайм. Анан негизи ушундай рухий жардам берген ошолордун жан дүйнөсүн дарылап жатып, сизге каражат бир өзүңүздөн мындай каражат аласызбы деп эле сизге болгон ыраазычылыктарын алар кантип билдиришет? Бул жөнүндө мен эч кандай капа деле боло турган нерсе эмес, анткени көнүп деле калдым ошочу. Өзү эгерде мен мындай шарияттар термин менен айта турган болсоңуз, биздин ханафи мазхабынын аалымдары кайып нерсе жөнүндө сөз кылат. Кайып дегениңиз көзгө көрүнбөйт нерсе да. Мисалы бир адам дубалап коюп турса, ал кайып көзгө көрүнбөйт. Жин көрүнбөйт адамга. Туурабы? Ошол эле мезгилде көз тийген да көрүнбөйт. Анан кээ бир аалымдар айтат, ушу ушундай кайып нерсеге акча алынышы туурабы же туура эмеспи деген вопрос коюшкан. Ошол эле мезгилде субханалла баланчадан деп койгон кандай дешкен. Бул жөнүндө талкуу болгон экен да. Талкуу болгон, бул азыр эле эмес да, бул тетиги 20 кыл дебейин ба, пайгамбарыбыздан кийин бир 5 кылымдан эле башталган. Анан пайгамбардын заманында өзү пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бир сахабасы келип, бирөөнө дем салып берип, ага бир нече кой бергендиги туурасы бар. Пайгамбарыбызга ал коркот да, эмне кылдым? Пайгамбардын жанына барган мезгилде пайгамбар сол эмне болду дейт. Мен ушу Фатиханы окуп койсом, баягы жинди болуп калган, айып калды. Анан эл чогулуп келип мага 30 бекен ушундай кой берди. Эмне кылайын десе, машалла пайгамбар сол менин да дойламды берип кой деген экен да. Ошон себебинен эки анжы аалымдар бар. Бирок мен бул нерсе туура биз азыр 300 сом деп эметип койгонбуз негизичи. Эмне үчүн? Менин оюм бар, балдарга деле айтып берем дайыма. Ушундай отуруп биз шүр отуруп бештик албай турган даражага жетели дейм да. Анткени себеп баягы адамдар келип пайда алсын. Анан эмне үчүн мындай койду десе, мисалы бир адам бар экен, бай адам бар экен, ал мага мисалы машина подарить этип койгондо күндөр болгон. Үй подарить этип койгондор бар. А сиз макул болгонсуз? Ал башка чараң жок боло турган убактар болот. Бирок ошол эле бизге берипти, биз башка берип койгон убактылар болду. Анткени себеп байке сиз ушуга бир жардам берип койгонсуз башка бирөөнө деп. Анан ошол себебинен анан кийин кой. Бир эле нерсе кылалы. Болду ушул эле нерсе менен кете берсин. Деп анан жанакындай болуп койгонбуз. Бирок иншаалла Кудай буюрса ниетим бар. Адамдар бир түшүнүккө келет деген оюм бар. Ыңгайсыз нерсе эле эмес. Бир өлкөнү колго алам десең, ошол өлкөнүн мындай таасирдүү инсандарын колго алыш керек деген сөз бар да. Анан азыркы кезде сиздин интернет айдыңда баягы угарман, көрөрмандарыңыз өзүңүз айтмакчы көбөйүп калды. YouTube'да мен өткөндө карап көрдүм. Катталуучуларыңыздын саны бир 100 000 ашып калган экен да. Анан негизи сизди колго алгысы келген, сиздин таасирди пайдалангысы келгендер барбы жокпу? Негизи андай болбой коет экен, болот экен. Бирок бизде бир принцип бар да. Мен өз негизи эле принцип менен жүргөн киши деп эсептейм өзүмдүчү. Бир аз принцип койдум. Эмне деп койчу эле? Дарактын жумшагын курт жейт, адамдын жумшагын адам жейт деп
ошондой нерсе көп убакыттарда жумшактык менен көп нерсеге кабыл алып калган күндөр болду. Бирок өзүбүздүн бу кызматыбызга, бу элге кылып аткан кызматыбызга байланыштуу отурган болсо, биз үчүн ак үйдө отурганда, көйгөйдө отурганда, ошол эле мезгилде көчөдө мал кайтарып жүргөн чабанын бирдей деп койгонбуз. Бизге келген адамдар эч качан мисалы привилегия кылынбайт. Баары бирдей эле. Эмне үчүн дегенде, ал да ооруп келди, тиги да ооруп келди. Ana oşon çündür ait kandan gele köpçülükler o çürükte turu ele kadim gide ele eme kılsat. Öte şaşvat kandar var. Bırak geyur vaxtlarda Peygamberin hadisi var, ait kan var. Bayağı bilgelerin, kadır barkı olan ordun belgilediğini var da. Yani ordun belgilediğini alardık işte. Silap kokula degen hadis de bu Peygamberin. Oşo sene geyurde silap alarka cakşıma bile kılıp eme uzat koyuyoruz. Alı söz yok. Bırak eme баягы мындай кылып бериңиз, тигиндей кылып бериңиз, тиги айтып коюңузчу деген адамдар абдан эле көп. Жана сиз айтып өтпөдүңүзбү, ушул мындай рухий дүйнөсү ооругандардын саны чындыгында аябагандай көбөйүп бара жатат жылдан жылга депчи. Анан ушул мындай бир Кудайга жакпай турган нерселерден биз кантип мындай таза, өнүккөн өлкөнү кура алабыз? Ушул жөнүндө ойлоносузбу? Өзү сыйкыр дейт, дуа дейт, ушинтип эле көп айтышат да. Албетте бул нерсе ойлондурбай койбойт. Мага көп сурашат, секрет вашего успеха дей берет да. Көбүнчө анан мен айтам, мен эмне канчалык, эмне ийгиликке жетиптир мен? Эмне мен ийгилик болду? Эмне моунча оорул адамды чогултуп алган мен үчүн ийгилик деп атасыңарбы? Туура суроого жооп бериптирсиз. Анан бул ар бир киши, мисалы кыргыздын бир жараны эгер оорук чам боло турган болсо, ал Кыргызстанга минус. Ошол себебен ошол кыргызстандык бир жаран айыгып кетип, ошол мындай жанагы алсыздыктан, арасаттан, бир кыйналыштан чыга турган болсо, албетте ал дыйкан болсо, жерин иштетип алдыга чыгарат. Эгер профессор болуп турган болсо, албетте дабинесе чыгарат. Керек болсо ырчыларга да айтам мен ошончу. Силер жакшыртагыла. Мисалы кээ бир убактарда биз көп келгенде мисалы келишет, анан мындай бир дем күч бере турганда ыр чыгаргылачы деп. Ырдабагыла деп айтпайсызбы? Көбүнчө молдолор айтышат го, ырдаган. Өзү ырдаган болбойт эле. Бирок аны кантип тыясың? Бирок ал пайдасыз ырдан көрө пайдалы ырдырдасыңдан да көрөк. Эгер пайдалы ырдаса, мисалы Мирбек атайбымда күч деген абдан жагат. Мен коюп алам көрдүм, билет го, мен коюп алып ошо ушундай бир кыргызга бир дем күч берет деп өлүмге бердичи. Мисалы мына караңыз, ковиддин убагында ошол эле ырчылар чыгып туруп, адамга адам керек деп айтпадыбы? Туурабы? Туура. Ошондо мен кадимкидей эле көтөрүлгөм, анткени ооруп жаттым да. Ошол мезгилде мен ушул аябай ыраазы болом көп балдарга. Үйгө чейин бүт жанагы эмелерден бери апарып эметишти даярдап коюшту. Эмне болуп кетет деп. Муну банкаларга бал салынган ушул нерсени апарып устаз бүт канча кордондон өтүп барышып, ошончо дарылардын баарын эметип дайындап оорубаңыз депчи. Анан ушул мезгилде ошол кыргыз элибиздин мындай бир дагы да болсо мындай бир уюткусу ушундай күчтүү экенин сезесиң да. Сизди ушул баягы кабыл алуусунда аларга келгендерге жардам көрсөтүп жатып, бир көрүп эле эмне менен кыйналып, эмнеси ооруп турганын билет дешет экен да. Анан бул жерде мындай бул көз ачыктыкпы? Бул дагы мисалы шариатта харам мындай күнөө нерсе болуп эсептелет да. Ушуга эмне деп айтар элеңиз? Аллахумма салли ала сайдина Мухаммад. Туура тажрыйба башында айткандай. Мисалы адамды мынтип окулгандан кийин эле дем салгандан кийин эле адамдар билинип калат негизи чын чынында. Бетке чыгып берет деп коем кээ бирде. Окуй элек деп да билесиз. Жок, окумайын ким дегенин билбей келеңиз. Өзү дем салынгандан кийин билинет албетте. Анан кийин ал кишилер сөзсүз эле мындай эле карап туруп эле, а сен мындай экенсиң кетире бербейсиң да. Суроо бересиң бир нече. Өзүн мындай бир рамкага салыш керек да. Вазын деп коет, мына таразага. Кайсы таразага түшүп атат? Көз тийген таразасына түшүп атабы, жиңирген таразасына түшүп атабы, сыйкырлаганга түшүп атабы, же жөн эле бес толук эле жөн эле ишип бир молда чыгыптыр деп келип алды бекен. Кээ бирлер аны да байкайсыз. Конечно, ал өзүнүн таразасы бар да. Анан кээ бирлер жөн эле баягы эле дүрбүсө эле кошо дүрүп кеткендер бар. Анан ошондо отуруп кээ бирде билбейсиң, эртең келчи деп жөнөтүп коесуң. Бир эки үч күндөн кийин билинет. Жана айтып атпаймынбы, мурун үч күндө окуп адамдарга жардам берип, азыр он күн окуп баштадык. Эмне үчүн дегенде уже диагноз чыгыш өзү он күндө эме болуп баштады десеңиз да.
Ana şun göğüncüsü neymiş Anan öz biz Moldova'mın dayakasınız. Alhamdulillah Müslümanız. Biz siz de amına şey oturan bahar Müslüman biz de. Korkunuz emne. Kuday'dan korkunuz elbette. Bırak korkunuz bu dünyada akırtı ölüyorsun da. Bu dünyada ölgünden giyin adam cevap verir. Ben en çok korkun desem bu cevap verir. O işte geletkanı da ya Allah tövbe alınıp geldim hazırca. Ya Allah maksatım başka neresi mi? Sen razın tamam ben. Ertten senin aldığın var. Bu söz bu adam söz, söz sıykır bu bilesin mi? Peygamber dedim, aytat söz bu sıykır deydi. Bu söz adamlarda il uşunda daraca götürse çoğu yerge çürüp salat. O zaman söyledi, bu süylü atkan sözge cevap verişti cönde ben daim oylanam. Bir adam geldi, ben tamaşlapta göreydim. Ay Tuğandar, uşağa geldiler hem. Sizler gelgenden gele şun cönle toktap kalbaydı. Mağa geldiler. Hem erten kıyamatta sizler şun men canında durasınlar. O şunda betime tükür oturanlar bol bol ola. Eğer kimlerge jakpa kalsam, getip kaldı hazırla deyim. Anan men arkama meğil jamandap, özgürde güne kör bol bol ola. Bu vaxtarda ben komentariyi jok deydi YouTube kanalımda. Anken sebep, men ek adamda kırılıştırığım gelbeydi daima. Büro var. Daima jamandaydı. Biri var, beni jakşı görüyordu. Öke talaşa duran bolsa, oşağı seyip bolğan biz güne körü buluyoruz da. Oşağı önce komentarlarını alğıla deyim daima. Kılba ağıla. Emine için deyende, öke uğruşup, jandaldaşıp, güne körü batıp kalbasın. Tip öyle az o Ramazan ayında. Kan dediyiz? En tura. Bugünkü qoğumduğun bağlılıkları ne olatat sizin oğunuz boyunca? Bizdin bağlılıklar ösül atat. Jakşı jağına o. Albette men daima öz optimistmin. Meçitler baykaysız mı? Köbeydi. Kebirlerge jaman görünüş bolup atat. Bırak al mınday azçılıkka jaman görünüp atat. Bırak oşo meçitin içindegi oturgan jaş baldar men süyündöt. Bizdin bağlılık neyse iman menen bolup kelgen. Siz de bilet borçunuz gerek de ağızda da aytılat misalsa. Biri ayti imandu, ayti gelin arca imandu ayti. Ayti gini balası abdan imandu ayti. Atasında şunda takır kalp ayti ayti. Acat açat daima. Deşip bayağı bir imandılıktın bir butaktarın bağlılığı aytılıp gelgen de biz geç. Anan oşol nerse dağı dele gelet at bizde bar. Bolgon nersesi bizde hazır ikiye bölüp koyuştu. Bir kanday bir müşterde koyan bu. Bizdin kağıda saltımız menen dindi ökön acırım kılan hareket kılıp atışat hazır. Ökö birigip bir bağlılık bulat dağı, ökö birigip bir ösüş bulat. Bizdin Kırgız'ın kağıda saltları baykasanız gerek. Ben söylüyorum söylüyorum. Gönce kağıda salt çünkü köp söyleyeyim ay vay. Ürp adatlı koyatam, abdan koyatam. Oşan kaltırtmağın da hareket kılam. Oşan mezgülde oşu kimdeki müşul nerseye karşı çıkart duran bolsa, mesela ürf adada koyduk, biz de ürf adatlara başlayalım. Ben daim alarak aytam da, sen emni dalil menen ürf adatlarımızda kadız alıp türte otasın demiş. Demek, mesela ayıllarda daha dile çoğutulgan yok. Bolgon nersesi, biz ançamınca, biz oğum ölkelerimizi deseniz de. Anan, orus misalsa, 10 kırgız türüp durup, canında bir orus türüp duran bolsa, bari zor sözülüp kalabız. Şol söylenen bir de bizim bağlılık çok bağlı. Çoğut paratkan cümle söz söylüyorsa da dilimiz. Biz çoğut paratalız. Ayıp öyle çoğut paratalız. Yaşlar bu bizim geleceğimiz. Eğer de şu yaş baldarımız dinde dili dağı, tili dağı tüz olsa anda biz kırgız elce olmayız. Meçitte yaşların köptüğü suyun tutat beni. Bırak dilimizin çoğut paratkanı kişiden çabuk mühendir gördü. Мына жараткан Аллах тарабынан бүткүл адамзатка түшкөн эң акыркы китеп бул албетте Куран. Бирок бүгүн ошо кыргыз элинин мындай Куранга болгон мамилеси, сый-урматы кандай деңгээлде деп ойлойсуз? Мурункудай эле. Чын. Жакшы болду. Абдан сонун. Куранга болгон кызыгуу да көбөйдү азыр. Жана мен сизге айттым, социалдык абал adamların kıynalışı izdeğine kap kilotat. Adamlar bir yol izdep uşul tunguyuktan çıkışın ailesini izdevatat. Oşon sevine misal bizdin kanal, bizdin cana imeğulatkan işlemiz oşon için aldığa çıkıp gitmirtat. Bolgon nersesi oşo Kur'an'dı
биздин нукура таза тилибизде жеткизип бере ала турган киши керек деп эсептейм мен. Рамадан чогаз экен ошол болчу. Ал адам кыргызга стимул берип келген адам болчу. Ошол Куранды кыргыз тилинде. Чуагажыны айтмакчы эстеп калдыңыз, анан ошо сиздин баяндар, таалимдер айтып жатып, сизде ошо чуагажыны кындай мындай жөнөкөй, ошол ар бир адам түшүнгөндөй бир ошол эле учурда кээде күлдүрүп мындай жөнөкөй тил менен түшүндүрө тургандай бир жакшы өзгөчөлүктү айтып жүрүшөт да. А жеке өзүңүз кимди ушул алымдардан мындай устат көрдүңүз, кимден көбүрөөк таалим алдыңыз? Чуагажы менен көзүтүрүү кезинде байланышыңыз кандай эле? Эми эгерде биринчи устазы жөнүндө айтып турган болсок, Алла жаннатты кылсын ал адам. Ал киши мен жеке дагы тааныштыгым бар эле. Ошол мезгилде тамакташ болуп калган эмес. Ошол мезгилде биздин телефонду берип барышка бар деп калган да мезгил болгон эле. Анан устазын өзүнөн сурап бизге жөнөтпөй эле койсоңуз деген суроо менен кайрылган өзүм. Ошо менен ал киши макул деп аманат деп эметкен. Ал киши аманатка бекем адам эле. Алла береке берсин, жакшы адам эле. Эми өтө жанында дайыма чайлаш болбосом да, бирок жакшы тааныш. Эрмек Молда аке, кандайсыз деген киши селем деп айтам. Анан эми мен негизи эле бир адамды кумир кылыштан алысыраакмын. Бирок менин кумирим Пайгамбар Мухаммад алейхиссалам. Ал адамдын окуган Пайгамбардын өмүр баяндарын окуганда Пайгамбар салаллаху алейхи ва саллам адамдар менен адам болгондугу билинип турат да. Бул нерсеси шариатты канчалык деңгээлде түшүнөсүң, ошол эле мезде канчалык деңгээлде жашооңо киргизгенсиң. Мына ушуну турат. Болбойт. Астагфурулла деп момундар мен тамаша деп кабак түшүрүлө, астагфурулла, астагфурулла дей бере турган болсоң, адамда коркуу менен келген жаман да, э, ошол да. Бирок мен көп вакыттарда күнүнө такыр болбой калганда, устазыбызды, рахматлуу устазыбызды бир 10 мүнөт, 15 мүнөт угам. Анан баяндарын угасыз. Баянды угам, сабактарын угам, анткени себеп бул өзү мисалы, кандай десем, руханий өсүү бар адамда. Руханий төмөндөө бар. Шариатта мисалы алса, руханий өсүүдө сен намазга туруп калышың, бул өсүш. Аял кишилер мисалы жол салынып калышы өсүш бул. Ошол эле мезгилде төмөндөш бар. Намазыңа суштук болуп, аялдар кийингиси келбей калганда бул руханий төмөндөө бул. Ошон үчүн ошонун ортосун алып жүрүш үчүн сөзсүз бир сабактарды угуш керек. Адамга стимул берип тура турган сабактарды угуш керек. А ошондо мисалы пайгамбарыбыздын өмүр баяндарын кээ бирде айткандарды угабыз. Бүт дүйнөсүндө чоң чоң аалымдардын баяндарын укканга аракет кылам. Ошол мезде кыргыз жана айтып аткандай белгисиз болгон аалымдарыбыз бар. Алардын күнүмдүк просмотру 30 киши, 20 киши болгондору. Бирок сабактары охо, ал мисалы башкача, ал уже терең берген кишилер да. А бирок алар адамдар баалабайт. Анткени динден түшүнүү аз болгон себеп. Бул ушундай нерсе. А жөнөкөйлүк, жөнөкөйлүк, жөнөкөйлүк. Үй бүлөңүз жөнүндө сурагым келип атат. Мындай көпчүлүк учурда ушул дин аалымдары мындай өзүнүн үй бүлөсүн көлөкөдө кармап, мындай башка бөтөн көзгө көрсөткүсү келишпейт да. Кандай тарбия, кандай атасыз, балдарыңызга кандай таалим тарбия бересиз? Мен Кудайдан көп суранам ушул жөнүндө. Татыктуу ата кылчы, татыктуу күйөө кылчы, татыктуу бала кылчы, татыктуу тууган кылчы, татыктуу кошуна кылчы, татыктуу бир жаран кылчы, татыктуу бир үмүт кылчы, татыктуу бир кул кылчы деп дайыма айтам мен ушул нерсени өзүмө. Анан кээ бирде айткан мен жаман ата болушум керек, жаман күйөө болушум керек деп эсептейм. Эмнечи? Андай ой кайсы учурда келет? Көп убактарда мындай балдарыма, аялыма көп убакыт бөлө албай калган мезгилде болот да. Жанагы эл менен эле эртеден кечке өткөлгөнө кечинде тарс жыласын, эртең турсак эле эрте багымдат, кайрыла ушундай. Анан эми болгон жашоодо ар кандай нерселер боло берет экен да, пендебиз да. Ар кандай нерсе болот, семейный кээ бирде уруш болот, ал болбой койбойт. Эми уруш десе элдикинде мушташып кетмейи жок эмес сөзсүз. Бирок болот, келишпестик болот. Бирок менин ата энем дагы ошол менен бир туугандар ошол эле аялым деле, Кудайга шүгүр, алхамда, менин келинчегим өтө түшүнүктүү.
эсептейм өзүмө. Анткени себеп көп нерсемди көтөрдү. Ала дин иш берди. Оба негизи мындай эле жөнөкөй эле үй бүлөдөн алгам, жөнөкөй эле динден кичине алсырак эле үй бүлө эле. Бирок келишебиз Кудайга шүгүр, азыр Курандан сертификат алган, окутат, окуйт дегендей, намазга бекен. Мен жакшы да жаман бар көтөрүп келатат Кудайга шүгүр, алхамдулилла. Өтө сыйлайм. Сыйлабай койбойт экенсин. Анткени себеп көп нерсе башына өтүп кетти да. Ошол мезгилдерде ушу көтөрүп кетти биз дагы. Жаман болсок дагы жакшы деп көтөрүп кеткенине шүгүр, рахмат айтам дайыма. Балдарыма жөнү келе турган болсом өзүм. Кечиресиң, кел ушул аял заты жөнүндө абдан сонун бир баяныңызды уктум. Аял заты керек болсо эркектен өйдө мындай урмат менен мамиле кылыш керектир. Чындыгында абдан жакты мага. Сиз бир нече мындай сабактарды баарын көрүп чыккан окшойсуз да. Баарын болсо бир нечеси. Мен ушул нерсени көп айтам да. Бул азыркы айтып аткан сөздүн баары болгон нерсе. Ушу эмне айтып атсам, ошол менин жашоомдо болгон. Эмне сүйлөп атсам мен, ошол нерсе мен лично башыман өткөн себеби менен ошол нерсеге алып келем. Анан ошондо адамдын өзүнүн жашоосунан өткөн нерсени айтса гана ал бир тузу бар тамактай болот. Мисалы аял менен болгон мамиледе эмне болгон болсо, ошол нерсе мен шайрап турап келип, момундай туура эмес. Өзүм кемчилигим айтам көп убакыт. Бул жер туура эмес кылган экен. А момундай кылсак жакшы экен. Оңолуу болду, бул жерде өсүш болду деп дайыма оңолунун үстүндө аракет кылам да. Анан албетте аялды сыйлаш керек. Кандай эле энемди сыйлап атам да. Өзү кээ бирөөсү менден акча сурап келишет да. Акча сурап келишет, карызга сурап келишет дейт. Анан апаман сурагам. Апаман бир сурай кала дейм да. Мен да мама банктап коем да. Мен канча тыйын тапсам, эмне кылган болсом ушул мезгилге чейин апамдын колунда да. Эч качан мисалы өзүм кайра бияка жумга Бишкекке келиш үчүн бензинге акча сурайм да. А келинчегиңизге карматпайсызбы? Анын да убактысы келет иншалла, балдары берет ага. Анткени себеп мен эмне бирок муктаждыгын чечесиз да. Албетте. Албетте. Бирок ушул нерсе уга тургандар түшүнбөй калбасын, апасына гана берет экен, анда келинчек. Жок, кээ бирлер туура түшүнсө деп ойлойм да мунучу. Келинчекке деген кандай десем, келинчегим Кудайга шүгүр, алхамдулилла. Өзү айткандай, ой, апамда отурса менде бар дегендей да. Ал кишинин да түшүнүгү ушул болотпайбы? Апамда болсо бизде бар деген сөз да. Эмне үчүн мисалы сиз мына азыр энесиз туралы, энесиз. Анан сиз ушунча мына эмгектенип ушундай болуп келип, анан кийин акча таап, үй бүлөңүздү багып келдиңиз. Тем более билесиз да, советтер союзу убагында апам швейнийде иштеген, жанагындай мынтип эле атам менен кээбирде иштеген убактылар болгон. Анан ушунча багып келип эле, анан кийин сен чоңоюп эле, анан кийин өзүмө да балам акча берип турчу деп сенден сураш мен үчүн бир уят деп эсептейм. Аялды энелик деңгээлде сыйлоонун бир үлгүсү ушул деп ойлойм. Ал эми аялдык болсо мен келинчегимди сый өзүнүн ордунда, урмат өз ордунда, Кудайга шүгүр. Канча балаңыз бар? Мен 5 балам бар. Ой, жакшы, кут болсун. Чоңоюп калыштыбы? Алды 21. Мооз. Арты 1.5 жаш. Алар дагы ушул диний чөйрөдө кызмат кылышабы же башка кесипте элеби? Негизи мен улуу кызым 21, андан кийинки балам уже 8 эле. Жашай элемедим мен. Жашайбы? Түшүнүктүү. Эми биз сизге даярдаган кыска суроолорубуз бар эле, аларга дагы жооп алсак. Жашоодогу максаттарыңызга жетүүгө эмне жардам берип келет? Жакшы чөйрө. Мен чөйрөм жакшы деп эсептейм. Аны өзүңүз түз алдыңыз. Алла түзүп берди мага. Мен дайыма сурачу элем Кудайдан, я Алла. Мага жакшы нусурат деп коем пайгамбарыбызга, анан анын сахабаларына бергендей жардамчыларды бер мага. Алдыңызды бир отурбайбы. 20 жылдан кийинки өмүрүңүздү кандай элестетесиз? Охо. Билбейм. Айта албайм. Жакшы деп эсептей берем. Кыялданасызбы? Баягы баардык эле рядовой бар го, генерал болгусу келет дейт экен го. Ошондой эле өзүчө кыялданам. Менин кыялым субханалла ушул бир пайдам тийип кетсе деген оюм да. Дайыма. Мисалы бүгүн эртең менен туруп, я Алла, бүгүн мени пайдалуу кыл. Пайдасыз кылба. Бир
үмөттүн дагы мисалы негизи эле мындай өзүңө да өзгөгө да пайдасы жок кылба деп сурайм да. Ошон үчүн 20 жылдан кийин деле эгерде Кудай өмүр берген болсо ушул иш менен аркалап кетет болушум керек деп ойлойм. Муфтий болууну кыялданбайсызбы? Жок. Чындыгында. Чындыгы. Хейтерлердин аракетине кандай реакция кыласыз? Хейтерлер эми алар керек. Ар бир заманда алар мурун башкача айтылчы да. Азыр эле хейтер болуп калды да. Ошол сөйөнүн бардык нерсе өз убагында керек. Алар адамды мындай дайыма чыйралтып турса керек, бир тонуста кармап. Албетте, мисалы кээ бирде өз жашоомдо чоң бир сыноо өттү. Ошол мезгилде ал сыноо жана сиз жогоруда айткан, э? Ошол ошол мезгилде субханалла менин жанымда жүргөн жакшы чөйрө анан ошол дух рух бере турган баягы мындай күч бере турган адамдар болду да. Жалгыз өзүңүз менен өзүңүз калганда эмне тууралуу ойлонуп анан кайсы суроону өзүңүзгө көп бересиз? Мен туура баратамбы деген. Анткени себеп күнүгө адамдар келген сайын алардын жанында отуруу, алар менен сүйлөшүү өзү бир рахат. Аларга жол таап берүү рахат, бирок мен туура жол таап берип баратамбы деген ой бар да. Адашып кеткен жокмун бу? Кайсы нерседе күнөө кылып алдым мен? Ушу пайда кылам деп зыян кылып алган жокмун деп ойлойм. Эгерде өлкөдө эң таасирдүү, илими күчтүү алымдардын рейтинги аныктала турган болсо, кимди сиз тизменин сап башына сунуш кылар элеңиз? Кенжетай устаз. Анткени себеп устаздар көп абдан. Мисалы Максат устаз бар. Ал киши дагы өзүнүн деңгээлинде чоң бир кызмат кылып келип атат. Ошол мезгилде Садыбак устаз бар. Устаздардын иши Тажидин Дамыла бар. Эми эсептесем азыр мен мындай бесконечно эсептеп берем. Эмне үчүн мен Кенжетай устазга метем дедим? Ал кишинин мындай түшүнүгү биздин эмеге мен жүрөгүмө жагат. Жакшы. Таалим сабактарын өтүп жатып ыйлаган учуруңуз болобу же болду беле? Көп убакытта да кармайм өзүмдү. Ыйлап келген убактарым кесип салышат булар. Эмне үчүн? Анткени себеп адам кичине кээ бирде алсыздыкты көрсөтпөө үчүн деп коем, же болбосо кээ бир убакта баягы башка эмеди мындай адамдардын жүрөктөрүндө өзү бир нифак деген нерсе бар, эки жүздүүлүк деген нерсе бар. Алымдар ыйды дагы 6-дан 11-ге чейин бөлгөн китептерде. Жүрөктөн чыккан ый бар, көздөн жөн эле чыккан бар, таасир менен ыйлаганы бар. Ошол себебинен мисалы эгерде ошол нерсе мындай бир адамдар жүрөсү кетсе менин жанымда карап турган оңолоюн деген адам баягы оордан кайгыдан чыгайын деп аткан адам үчүн кайгап келишти каалабайм мен дайыма. Күлүп эле тургум келе берет да. Сону сизди жан сакчылар менен жүрөт деген чынбы? Өмүрүңүзгө коркунуч жаралган учурлар болду беле эгер ал чын болсо? Менин жанымда балдар мени аябай кайтарышат. Мына бул дагы азыр мунсуз жүрбөйм шаардын ичиндечи. Жан сакчынын деле мага деле кереги жок, просто жанында алар мени аябай карашат да, жана айтып атпайбы мен чөйрөм депчи. Алар мени аябай карашат, тияктан да карашат, кишини жана карап турушат секунд эмечи. Анткени ар кандай жин оорулар менен бар да, анан кээ бирлер бар атырылып келип баса кала турганча даражада болот. Анан кээ бирлер бар эмелер менен жанагындай бир ар нерсе ыргытышат окуп аткан мезгилдечи. Бөтөлкө кылып келге турган убактар болот кээ бирде. Эл менен да жолугушууларда бардык тарапта деле ошондойбу алып жүрөсүз? Көп убактарда алып жүрө турган болуп калдым. Жан сакчы эмес ал, болгон жардамчым мен. Кайсы кемчилигиңиз менен күрөшүп келе жатасыз деги эле андай кемчилигиңиз барбы? Алла таала гана кемчиликсиз. Пайгамбар гана маасум, күнөөдөн таза. Сизде кемчилик кайсы? Абдан көп. Мен өзү бейишке тазалар кирет деген аятты окуганда дайыма көзүмө жаш алам. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам адеп ахлагы кулк мүнөзү жакшы адам түнү менен орозо, түнү менен тахаджуд намаз окуп күндүзү кечке орозо кармаган адамдын сообун табат деген хадисти аябай жакшы көрөм. Ошол себептен күнүгө ал кээ бирде бир туура эмес сүйлөп койсом өзүм жемелегим аракет кылам. Сен туура эмес сүйлөдүң, туура эмес кылдың.
Кейбир убакыттарда болот, баягы именно бирөөнө жамандык кылып алышкан болсом, ошол жөнүндө дайыма кейим. Кейибей коюп кеткен адамчы, анткени сен билбейсиң эмне болот. Бирок өзүмдүн кемчиликтеримди күнүгө эстейм, күнүгө оңдогонго аракеттенем. Аял киши билимдүү, анан акылдуу болуш керек деп эсептейсизби? Кайсы планда? Аял өзүн дайыма мындай профессионалдык жактан өзүн реализация кылыш керек деп ойлойсуз. Албетте да, азыркы заман бөлөк заман, унутпаш керек аны. Бизде аялдардын билимдүү, акылдуу болушу зарыл. Анткени себеп бир эненин аял киши негизи өзү эне да. Ошол эмезде баласына ар кайсы кобушту кузуп, ар кайсыдан бирөөдөн насаат алып келгенине караганда өз энесинен насаат алган жакшы. Мен энем мисалы билимдүү акылдуу эсептейм. Жана башына айтып келаткандай эле канча болсо деле мисалы мен энемди угам да. Анткени себеп билем ал кишинин мага акыл насаат айтат. Ошо киши көз барды, бардай жок жоктой көрүп келдик. Атам албетте субхан атам аз сүйлөйт, бирок мага саз сүйлөйт дегендей. Аял киши бөтөнчө акылдуу, анан билимдүү болуш керек. Мейли дүйнө жагынан болсун, мейли диний жагынан болсун. Албетте. Балдарга да тарбиясы. Албетте. Сиздин алдыңызда отурган эрмек ошол билимден акылдуу эркек менен аялдын баласы. Апам биз илгери Советтер Союзу мезгилинде эмеде бир каникулда бир 4-5 китеп окуп мен болчу эмес. Китепке болгон сүйүү менде ушунчалык, азыр мен кирип келгенде эле бул китептин баарын бир сыйра карап койдум ошочу. Анткени себеп субхан ушу китептер бул менин жашоом, жаным. Китепсиз эмет мен мында айып айтам. Азыр китептер экинчи китеп көрүп атам машала китебине. Эмесинен дайыма айтам, китеп окугула. Китеп окуш керек. Китеп бул өзү жан дүйнөнүн рахаты. Ага канчалык кирген сайын мен китеп мында окуп келем да, китепке ичине кирип кеткен ошо персонажыма кирип кеттилем. Лев Толстойдун ача Война и мирди окуп атканда 1,5 000 чейин персонаж бар да. Ошо мага эң жаккан эме Балконский болчу да. Анан ошонун персонажына дайыма кирип алат элем, анан кийин ошондой болгонго аракет кылып атам. Ак сөөк болгум келет да дайымачы. Аристократ болуп, ак сөөктөрдөн болуп сүйлөгөн сөзүм орундуу, так, туура болсун дей берем деп айтып атам да. Бирок качан Мастер Маргаритага өткөндө өтө оор китептер да. Анан ошого келгенде мен киммин деген вопрос берет эле эмесмин кайра. Бирок субханалла мен айтайын деген нерсем ушул эки билим жагын айтып атканыңыздан мен баардыгын китеп окушка чакырат элем. Аял болсун, эркек болсун. Мисалы менин балам бар. Балам 8'де билесиз азыр папа все может деп турган мезгили. Анан кийин ошол экөө мисалы мени карап кандай отурсам ошондой отурушат. Анан келип алып суроо бере беришет. Бул кандай, бул кандай? Анан суроолорго жооп бере бересиң, жооп бересиң, жооп бере бересиң. Анан кийин мындай довольный, мындай тыч, мынтип. Атам, мен атам билет. Анан кийин суроосуна жооп бере бересиң, жооп бере бересиң. Такыр эме кылбайм да. Эгерде мындай азыркы телевизор ушундай болуп койбодубу? Балдар ушул көп нерсени билет да. Анан сени сынап суроо берет азыркыларчы. Анан жок момундай момундай космос болсо космос жөнүндө мисалы жер жүзү жер жердин ядросуна чейин сурай берет да. Экология деген эмне эмне эмне. Анан ошолордун баарына жооп берсең анан кийин аны деп мындай бала мен бул атам турбайбы, бул энем турбайбы дейт деп ойлойм да. Өткөндө белгилүү мугалим Гапыр Мадеминов менен маектешип отурганда ушул ойду айтты да. Ата эне канчалык билимдүү, илимдүү болсо ал балдар үчүн мындай авторитет болуп эсептелет депчи. Мага абдан жактырышсыз. Мен да ушуну айткым келип атат. Эненин дагы, аялдын дагы, эркектин дагы ушундай болгон жакшы. Начитанный болуш керек. Телеканалдар, YouTube, сериал, жаңылыктар эмнесин көрөсүз? Кээ бирде без разбор көрүп калам. Эмне үчүн дейсизби? Түшүнгүм келет да. Мен түндө TikTok менен Instagramды өчүрүп салдым, азыр мен деңгээлде. TikTokто да барсызбы? Көрөм. Көрөсүз. Эмне үчүн көрөм айтасызбы? Менден сурап берет да, баягы ырчылар келет, эмелер келет, анан ушуну анан айтам, бул ырдаган ырыңды бул жер неторак жакшыраак ырдабай коюпсуң дейм да. Мен айтам, устаз сиз менин ырым буласызбы дейт да. Мен сенин ырымың угам. Бул жериң туура эмес ырдагансың, бул шартка каршы.
Bu yerin tura emes, bu onun tura. Anan kebir blogerler geled, demeler geled, anan bir nesil jasaganlar geled, süylegen sözlerini aytam, bu tura emes süylep tur. Özü al yerden baya, bez razba görgön sebep, antken sebep, mağa gelgende jaş baldar geled, uşun emeler geled. Ve oşulların jaş olsun artta kalbaş kerek de oylayım da, moldoç. Тем более менин кызматымда кадам эч качан артта калбашым керек. Мен ырчынында угам. Кебир жаңы чыккан кинолор бир сер көрүп коём. Эмне үчүн дегенде ошол киного анализ беришим керек. Анткени 1000 адам, 1,5 миң адам боло турган болсо менде ошол адамдардын ар кимиси ар кандай суроо менен келет да. Анан кийин кебирлер бар, киноман бар. Бирөө барсы мунун жалаң клиптерди көргөндөр бар. Мисалы мага сонун бир клип көрсөттү. Абдан таасирлүү болуптур жанагы оюн зоокторду эме боюнча мага барып жүргөн бала Айбар азым, Шерказы, Элзар деген бала. Абдан ыраазы болдум. Мисалы мен үчүн абдан мына жүрөгүмдү көтөрө турган таасир болду. Кантип аны көрбөйсүз? Ал ушундай нерсе, ар бир нерсени өзүнүн заманына жараша бериш керек деп ойлойм мен. Сизди мындай энергетикасы күчтүү деп коюшат экен, а сизди эмне чарчатат, деги эле чарчайсызбы? Болду чарчабаш керек да. Өзү мындай болот да, мага келет, анан адам келет. Мугардан баштап мынтип эле эмне болуп кетет деп коркотот да, койчай дейм. Коркуп э? Күлчү дейм да, күл. Мындай бир анан дайыма айтам, сабактар уккан керек. Айтам, силер мындай жакшылыктарын кандай эле вайфай бар го? Сиздер жакшылык таратуучу вайфай болду деп айтам да. Сизде мисалы адамда бир мындай бир состояние души деп коет го адамдын жүрөгүн, биз орусча окуганбыз, кечирип коюңузчу. Кыргызча аябай аракет кылып атам азыр. Анан ошол баягы адамдарга мындай бир сен жүрөгүңдө эмне болгон болсо ошол нерсени тараш керек деп ойлойм да. Мага айтам, мен жек көрсөңөр деле баягы эрмекмин, жаман көрсөңөр, жакшы көрсөңөр деле баягы эрмекмин. Ошон үчүн кими келсе дагы мына жүрөгүмдөн жакшы көрөм иншалла. Анткени өзү жакшылык бир адам мисалы жоктун үйүндө мышыгын жакшы көрө алсачы, ал бейишке кирет деп айтам. Мышыгын эле жакшы көрчү. Эгерде сен бир махлукту жакшы көрө турган болсо, сен кудайды, пайгамбарды, динди жакшы көрөсүң. Эгерде сен жүрөгүңдө мындай бирөө жакшы көрүү болбосо, ал болбогон нерсе. Ошон үчүн энергия кайдан десе, адамдар жакшылык каалоодон деп ойлой берем берди. Адамкерчилик. Эң зор. Ушул жакшы нотада бүгүн маегибизди жыйынтыктайлык. Сизге ден соолук каалайбыз. Жана өзүңүз айткандай, молдо чарчабаш керек деп атпайсызбы? Чарчабаңыз. Ошо көп адамдарга жардамыңыз тийсин, жарыгыңыз тийсин. Рахмат силерге, ийгилик. Рахмат үчүн чакырганыңызга рахмат. Эми көп эле нерсени айтайын эмес, өзүңүз кыскараак дедиңиз, ошон үчүн мен кыска аракет кылып койдум. Бирок колдон келишинче кыла бериш керек мәселени, ишиңерде кылыш керек. Анткени бул да керек. Мунсуз болбойт. Мен сизди бир сурайм дегенизди көрүп чыктым. Колдон келишинче өтө жакшы деңгээл, өтө бийик. Колдон келишинче ишиңизди кыла бериңиздер, сизге ыраазыбыз. Жакшы нерсени тарата бериңиз, жакшылык таратуучу вайфай болуш керек, билесиз да.